бизде жаштар кәсипке каршы биздин дебиз ак ийлек бирок кысынбайт. Биз азыркы убакта спиртке каршы күрөшөбүз. Себеби азыр дүйнө жүзү боюнча спирт өтө күчтүү болуп басып келаткандыктан биз ошо дүйнө жаштары, мына азыркы замандын жаштары, бул ошо жаштар бул спирт келатканда ошо орок менен спирт алып жер жүзүндө бүт адамдарга спиртти жуктурсаңы жер жүзүндө жашоо жок деп эме кылышат. Биз ошо спирт келатканда биздин жаштар ошо коргон атат да жер жүзүндө бүт жасапчы, өзүнчө ошо спирт кирбет депчи. Ал эми бизди ошо бизге дагы жардамчы болгон бул күн болуп эсептелет. Эгер ошо спирт келип жаштарды бүт мындай чуга алып турган болсо күн дагы жоголот да. Себеби жер жок болгондон кийин күн дагы жокко туура келип атат. Ошол себептен бизге дагы бир жардамчыбыз бул күн болуп эсептелет. Күн бар, жаш бар, жер бар, спирт эч качан бизге кирип келе албайт. Өзү жаштар спиртке каршы эле. Эми жашындар дугайлы анамдан командалар кечеден бери даярдашка укугуңар барына эми адап чакырып консультация кылбагыла. Актарга штрафной братчик азыр кече дагы бирөөнү албаган мен. Себеби силердин укугуңар жок бүгүнкү ишке үчөө жарышат. Силер ишенип чыгардыңарбы? Болду. Ооба, тең укуклуубуз. Жашындар баары айтасыңар. Кыздар коркуп атат. Биздин команда дебизибиз спиртке өлү жана жашыл жашоонун сергектин өзүнчүсү. Бизде бул доо кайсыда бул спирт, ал эми бул Кыргызстандын картасы. Кичине окшосо да бул Кыргызстандын картасы. Эгер ойлонуп салыштырып карап көрсөңөр Кыргызстан Элбирске же Кыргызстандагы Барсына окшоп кетет да. Анан биз ошого салыштырып Кыргызстан Барс кылып тартып спиртке каршылык көрсөтүп аткан тартыпта ушу спиртке өлүп Кыргызстанга спиртти каршылык көрсөтүп аткан тартып. Дебиз ол дебизибиз жашыл жашоонун сергектин өзүнчүсү. Вич спирт ак күн ар күн сайын ош Бишкекте көрдө чүйдө жадырама менин сенин айылыңда абис болсо жан жайгана жаткан таска башкан таштайт чөгүнөбүз жылымга аракка күнгөн сымал күнүдөбүз ар күн сайын аркырагандан өлүдөбүз түшүн бил эсиңе кел кайда бара жатабыз ойгон эли ойлон эли эгер сен болсоң мен болбойм андыктан оку үйрөн сак бол дейбиз спирттен күрөшөбүз өндөйбүз алга сүрөп жашылдан виш спирттен жеңебиз алга сүйрөп жашылдан виш спиртти жеңебиз деп браво рахмат эми кызылдар партиясына биз биринчиден саламатсыздарбы экинчиден биз гостьтарды жапырак түрүндө кыркып алганды туура чечишти жаңы өзүбүздүн вариантыбызды белгиледик биз газетабыздын атын үлгү менен спиртке каршы кызылдар деп айталык ал эми бул жерде болуп турат мына спирт оорусу жаап жатат планетабызга бул зонтик болсо бул үлгү коомдук бирмеси бар кызылдар болсо ушул жерде планетабызда коргоп жатабыз ошону чагылдырып кеткибиз келген бул жерде болсо чөтөгө салып койдук бул ошо биз кечээ тартып кеттик кызыл командасы кызыл партиясынын герби ушунун арасына кошуп кеткибиз келген да бул жерде уруубуз бар атайын ушу чыгарганбыз кызылдар чек арада турушат спирт келсе бирден уруп куушат партиясы үчүн күрөшүп колдорун бек тутушат ошондой эле биз бул жерде негизинен үлгүнүн мондай немеси бар экен да белгисичи өзүн атайын жалбырак анан кийин биз спиртке каршы кандай турушубуз бир гана биз үлгүнүн ичинде кызылдар партиясы үлгү менен биргеликте биригип баардыгыбыз ушул менен бир болгондуктан гана күрөшө алышыбыз мүмкүн ошондуктан баардык нерсени ушул үлгүнүн белгисинин ичине киргизип атайын жалбырак формасына кыргыла
Zor kiti olsa tört, üç partiyasını ten çanlık etti. Kızıllar partiyası, aktar, cana yaşıldar. Cana ötesini tevizsiz, kızıl... Kızıl cilek, kızıl gül, yaşılığı gerek kızıl tez. Çok rahmat. Kızlarsın dostum ha? Yaşılığı gerek kızıl tüz değil, tam da... Kızıldar, ulan et ağadağın son diplomu kuruyor üstelikte. Kızıldar var mı? Kim cengdi? Az kim de cengdi? Geçen balım koydu, stüdyalar, üç stüdya var aramızda. Anam, ikincisi, bunlar kolda oldu da amirler. Kaysı komandaga, aktar, kızıldar da çakırat, anam oşu kolda okulganda, kolda okudaga, anam da ciddiğinde amirler de. Kim partiyasın cakşı koldaydı eken de. Anam ezde buna, üç bine var, bir yerde tavşırmalar. Bir öğünde, sen katkarasınlar, bir sıra oğuna. Kursötküle de gelinle, tartık kursötküle de gelinle, süre tartasınlar şu neler boyunca. Anan bir çeke nomerin var bana. Azı kanlı ağlaydı. Budan giyin çeke nomerin ne lazım var mı? Bir iki, yok iki, ürgü tanıştı iki yolda.